Баарыңарга ассалому алейкум, достор! Силер менен мен, Бекзат. Бүгүнкү видеодо Эдубронун подписчиктерине арнап чыгардым ушул видеону. Көптөгөн Эдубронун подписчиктери жазып жатат: эмне болду, Эдуброго Free Fire таштап кеттиби или эмне болду деп. Бүгүн ушул суроолорго жооп бере турган болобуз. Баарыңардын сурооңор: Эдубро Free Fire таштайбы, аккаунт эмне болду, гильдия чачырап кетеби? Ушул суроолор өтө көп. Суроого жооп бере электен мурун бул видеом YouTube каналга чыкты, подписаться кылып кеткиле, лайк бас. Биринчи эле суроо: Free Fire'ды таштадыбы деп жазыптыр көбү. Бул хайп да, эртең эле келет кайра деп жатышат. Жок, достор, андай эмес. Эдуброго хайптын 1% дагы керек эмес. Таштабагыла деп айттым, болбой койду. Ал эми өзүнүн ою бар, өзүнүн максаттары бар. Кечке калгал деп айткандын деле кереги жок. Өзүнүн максаттары бар, ошол нерселерге жетиш керек. Бул жерде бир жакшы сөз айтып кетейин силерге: өзүңөргө бир максат койгула, ошол нерсеге аракет кылгыла, мээнет кылгыла. Оюн, оюн деп өзүңөрдүн алтын убактыңарды болбогон эле бир играга кетирип салбагыла. Бир жагынан көп ойноп эчтеке пайда таппайсыңар, бир жагынан көзүңөрдүн зрениясын жейсиңер. Өзү ден соолук менен максат биринчи орунда туруш керек. Азыркы жаш балдар играны биринчи орунга койбогула. Ошон үчүн жаштык чагыңарды ойноп, күлүп өткөзгүлө, кийин бул убактар кайтып келбейт, достор. Гильдия чачырап кетеби деген суроо экен. Жок, достор, гильдияны мага калтырып кетти. Турган гильдиянын лидери эми мен болом. 2 жылдай, бир жылдай карашып жүрдүм гильдияны. Эми гильдия толугу менен мага өттү. Буюрса, жакшы лидер болушка аракет кылам. Эдубро мага ишенип таштап кеткенден кийин гильдияны болушунча аракет кылам көтөргөнү. Мага ар дайым поддержкадан берип, тухтан берип турчу эле. Гильдиядагы игрокторго поддержка берип, болушунча жардам берип жүргөн. Гильдияга киргенде эч кандай чыгам деген ой дагы пайда болгон эмес. Макул, жигиттер, бул видеого лайк деле баспай эле койгула, болгону подписка кылып, комментарийге жылуу сөзүңөрдөн жаза кеткилечи. Буюрса, 10 000 подписчикке жетип, андан дальше 100 000 подписчикке жетип, күмүш кнопкаларды алып аракет кылалы, жигиттер. Just stars, but I sang them all to another heart, and I Кандайсыңар? Бүгүн ультиматумдун королу болобуз. Менден силерге хайлайт или хуйлайт беле, короче, ошондой. Но жаман качып ойнойт экен э. Ультиматумдун королу ким экенин көрсөтүп салайынчы, ёп дедик. Эй, ёп тыгыдык, эй, мына ким? Эй, токточу, мына мага тааныш көрүнүп атат. Ёшкин матрешкин, Эдубро го. Бир каткага түшүп калдыкпы, ане? Давай, давай, жигиттер, ушул видеого отметка кылабыз Эдубро. Эркекчи Эдубробу же фейкпи мынау? Точно Эдубро. Хайлайт кылып туруп на башка. Чо там, мына Кыргызстанда юмпиктин королу Эдубро го. Давай анда бир текшерейинчи. ПКшниктерге окшоп оружие алмаштырып атайынчы. Эй, каерден ат койду? Мына точно Эдубро экен э, карагыла. Мансуй, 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 на туёв твою мать. Ультиматум королу болоюн, Free Fire'дын падышасы болому. Мага жарашпайт экен бул жак. Чо, биз деле дробаштын королубуз. На башка. Чо там, Эдуброну Аделайданын оружиясы менен алып өлтүрбөсөм, башка айла жок. Кацуя бум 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 деп туруп зажим башка. Чо там, софтер го, чиркин. Камбек кылбасам, башымды тешкилеп салды. Артишка болмойнчу. Эй, вай, вай, анасы, көрбөй калдым, шакарап болду.